орынбасары, урматтуу депутаттар, урматтуу Өткүлбек Асылбекович, бир жакшы сөз бар эле, страна в опасности деп. Мен сиздин докладыңыздан кийин бул мамлекетте полный откат демократиядан кетип атат экенбиз деп түшүндүм. Экс-президенттин конституцияда жазылган укуктарыга карабастан анын эбегейси зор эмгегине мамлекеттин талкаланып жаткан мамлекет талкаланып жаткан мамлекетке салган эмгегине дагы эсепке албай ушунча айып койгондон кийин эгер жөнөкөй калктын бул мамлекетте такыр укугу жок экен. Мен айтарым, убакыт өтөт, парламент алмашат, президент алмашат, бул темага жаңы парламент, жаңы президент келгенде кайра келет. Ошондо тактык, тазалык бул жердеги бардыгы ачык айкындыкка келет деп ойлойм. Но бүгүнкү күндө экс-президентке болгон бул айыптоону организационный уюшкан топ катары баалаганыңыз муну убакыт тастыктайт. Бирок мен айтарым, мынабул Нариман Түлеев 500 миң доллар бериптир дегенде ал распискасы бар бекен? Атамбаев жазып берген 500 миң доллар алдым деген. Токтотуп тургула убакытта сизге суроо берип атам. Тергөө болуп атат, жыйынтыгын айтамыз. Эгер ар ким бирөөгө мен мынча акча бергенмин, мынча карыз деп туруп камай бере турган болсо, анда 6 миллионду баарын эле камап салыш керекке туура келип калат да. Сиз укук коргоо жагына карашыңыз керек. Урматтуу төрага, мынабу долбоордо, токтомдун долбоорунда экинчи пункт менен экс-президент статусун алып салуу каралган. Соттун чечими менен гана чечилсе керек бул укук же жогорку кеңештин ушундай укугу барбы? Мыйзамда парламент чечет. Мыйзам менен кетип атабыз. Соттун чечими жок, биз алабыз. Мыйзамда так көрсөтүлгөн 12-нчи статьясында Кыргыз Республикасынын экс президентинин кол тийбестигинде так көрсөтүлүп турат. Кол тийбестик болгону менен экс президенттиктен ажыратат. Мен сизге анда тааныштырып кетейин, ага сөз болуп калды. Кыргыз Республикасынын экс президентинин статусун ажыратуу мыйзамда жазылып атат. Жөнүндө Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин чечими деп атат. Демек жогорку кеңештин чечими менен экс президенттин статусунан ажыратабыз. Мыйзам 12-нчи статья Кыргыз Республикасынын экс президентинин кол тийбестиги деген мыйзамда так көрсөтүлүп атат. Ошонун негизинде биз кетип атабыз. Рахмат. Урматтуу Ирина Юрьевна,